Медицина кызматынын атынан сиздерге, Ордомед клиникасынын жалпы жамаатына чоң рахмат. Ушинтип биздин чек арачыбызга жардам берип, ден соолугуна камкорлугуңуздар үчүн чоң рахмат. Сиздерге иштериңиздерге ийгилик, дагы мындан ары дагы биздин жарандарга көптөгөн жардамыңыздар тие берсин. Ушул клиникадан ар дайым жакшы жакшы отзывдарды алып жүрө бериңиздер. Ушу биздин директор генерал Шашиевдин атынан Ордомед клиникасынын жетекчиси Бойбеков Максат Кубановичке алкыш барабы. Андан сырткары сиздердин жалпы жамаатыңыздарга, баардык Максат Кубанычтан баштап акыркы сотрудникке чейин баарыңыздарга рахмат чоң. Сиздерге ден соолук, иштериңиздерге ийгилик, рахмат. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Охо, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. Охо, кур дүйнөгө берилип байланба. Охо, атың өчпөй жашап кылымдарга. Охо, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалп деп анан өчкөн өңдүү жалын. Бул учурлар кайрылбаган ирмек. Мен кыргызмын, мен алга, кыргыз калкым. Мен кыргызмын, улуу кыргыз бойдон келет калгым. Кыргыз улут кыран кыран жигиттерге бай келген. Ырас, ырас эле кыргыз болуп жаралган экем. Кылым карып, бирок кыргыз, кыргыз бойдон калган. Мен миң өлүп, миң тирилген, мен ушундай калкмын. Баатыр Манас атам болгон, ал менин гана атам. Миң талашып, миң кырылган Манас Кыргыздан чыккан. Алга, кыргыз, алга! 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 Кыргыз элим илгертен баатырларга бай келген. Кыран кыран жигиттерди элим баалап даңк берген. Кыргыз элим намыс көйлүү, намысына бек турган. Кылым карып, жылдар өтүп, алды көздөй умтулган. Баатырыбыз Манас чыккан, баатыр болгон баласы. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак баатыры. Ар кай жеринен жеримдин, ар ким жети жагынан чыккан байтик баатырыбыз Курманбегибиз Шабдан чыккан экен. Баатырыбыз Атакер табылды. Кыран күчтүү болгон экен Балбай деген баатырым. Кожомкулдай күчтүү балбаныбыз чыккан кыргызда. Баатыр энелерим болгон Курманжан даткабыздай эне, баатыр Жаңыл мырза менен чыккан кыз Сайкал. Айта берсек, эч түгөнгүс, азыр деле көп алар. Ошондуктан.